Салам урматтуу достор, бүгүн сиздер менен үчүнчү жуманын сабагын баштайбыз. Үчүнчү жумада өзүңүздөр билгендей эле биринчи эле диалогдон баштайбыз. Диалог бул жакта караңыздар, эң биринчи сиздерге берилген диалог, кайра сиздерге үй тапшырма болот. Бир, анан кийин ушул экинчи диалог. Бул диалогду шеригиңиздер менен күнүгө аткарасыздар. Жаңы диалог жок, ошол эле диалог. Анткени бул жакта сиздердин катаңыздар болуп атат, ал нерсени көрүп атам. Качан гана катаңыздарды жоготмоюнча ушул диалог кайталанат. Мен ишенем, ушул жумада, бир жумада сиздер дагы да кайталап эч кандай ката кетирбейсиздер деп ишенем. Мисалы караңыздар. Мереба, селям. Селям ордуна салем деп атышат, казакча. Антип айтпаңыздар. Селям. Кандай болсо ошондой айтабыз, Nasılsınız? İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız? Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Benim adım Akmaral, senin adın ne? Kim emes bulacakta dostlar? Ne deybiz? Benim adım Bilge. Tanıştığımıza memnun oldum. Ben de memnun oldum. Kaç yaşındasın? Ben 36 yaşındayım. Ya sen? Ben 25 yaşındayım. Siz nerelisiniz? Ben Bişkekliyim. Siz nerelisiniz? Ben Oşluyum. Ben Isıkgöllüyüm. Ben Talaslıyım. Ben Batkenliyim. Ben Çüylüyüm. Ben Narınlıyım. Ben Callabatlıyım. Ya da ben Kırgızistanlıyım diyebilirsiniz. Siz ne iş yapıyorsunuz? Ben öğrenciyim. Ya siz? Ben doktorum. Siz kaç kardeşsiniz? Biz iki kardeşiz. Siz kaç kardeşsiniz? Biz beş kardeşiz. Siz nerede yaşıyorsunuz? Ben Ankara'da yaşıyorum. Ya siz? Ben Bişkek'te yaşıyorum. Güle güle görüşürüz. Бул диалогду күн сайын кыласыздар, урматтуу достор. Анда эмесе биздин үчүнчү жуманын сабагына өтө берели. Бул жумада биз сору экини өтөбүз. Суроо бергенди үйрөнөбүз. Ушул жумада биз сиздер менен суроо бергенди жана жооп бергенди үйрөнөбүз, урматтуу достор. Бул жакта кыргыз тилиндеги б деген суроо белгисинин кызматын аткарат. Мы деп. Бул жакта грамматикалык жактан дагы сонун нерселерди үйрөтөм. Сразу эле мисалдар менен түшүндүрүп берейин, дагы да түшүнүктүү болот. Караңыздар, мы дейт, бул кыргыз тилине отургондо б. Биякта байкасаңыздар, ыны чоң кылып койгом, анткени өзгөрөт да. Бул же мы болот, же ми болот, же му болот, же мү болот. Бул жакта турган мы эч качан өзгөрбөйт. Кыргыз тилинде дал ошондой, Мисалы, б өзгөрбөйт дагы, бнын жанындагы үндүүсү өзгөрүп кете берет. Саламатсыз б, же болбосо дагы тамак ичтиңиз пи болуп дагы быбыз бга алмашып кетет экен. Бул жакта караңыздар, мы эч качан өзгөрбөйт. Ал эми анын жанындагы үндүүсү өзгөрүп турат. Кайсыл учурда өзгөрөт? Караңыздар. Эгер мынын алдындагы сөздү карайсыздар. Мынын алдындагы сөз эң акыркы үндүүсү болуп аткан болсо, же болбосо и болуп аткан болсо, биз ми деп улантабыз. Ал эми менен бүтүп аткан болсо, мы деп улантабыз. У менен бүтүп аткан болсо, му деп улантабыз. Ал эми ү менен бүтүп аткан болсо, акыркы үндүүсү анда биз мү деп улантат экенбиз. Бул жакта мисалдар. Бул калем ми. Эмне үчүн ми болду? Анткени бул жакта турат. Менен и боло турган болсо ми. Ушул эле жакты карап жаттап алсаңыздар болот. Шу маса мы. Маса менен бүткөндүгү үчүн мы деп уланттык. Gözlük mü. Gözlük эң акыркы үндүүбүз биякта үй болду, ошондуктан мü деп уланттык. Бул топ му. Ne deydi? Bul topu dedi. Bu kalem mi degen bul ruçka bu. Bu masa mı degen bul stol bu. O gözlük mü bul açki bi. Bu top mu bul topu dedi. Bu annen mi? Bul apan bu. O baban mı? Bul atan bu dedi. Şunlar telefonlar mı? Bular telefondur bu. Onlar otobüsler mi? Алар автобустар б дейт. Мына ушундай урматтуу достор, эми бул жакта караңыздар, мыга сынды кошобуз. Мыга сынды качан кошобуз? Качан гана биз
Сен деп биздин бет маңдайыбызда турган киши менен сүйлөшүп атканда биз ага мысын деп суроо берет экенбиз, именно когда мы обращаемся к тебе. Сен мысын же болбосо мисин, мусун, мүсүн. Бул жакта дагы алмашып кетет. Правилалар баардык жерде ушундай. Эгер а менен бүтүп аткан болсо мысын, мыга эле эмне кылат экенбиз? Сынды кошуп коет экенбиз. И менен бүтүп аткан болсо мисин, у менен бүтүп аткан болсо мусун, ал эми ө менен бүтүп аткан болсо мүсүн болот. Бул жакта мисалдар бар. Бул мисалдарды окуп өзүңүздөр которосуздар. Дагы дополнительно сиздерге задание болот. Барган сайын сиздерге бир аз үй тапшырманы көбөйтүп турабыз. Анткени дагы мен ойлойм, түрк тилин сүйгөн, чындап эле түрк тилине убактысына короткусу келгени, аябаганда желаниясы болгон адамдар калды. Ошондуктан задание берилген тапшырма дагы ошого ылайыктуу болот. Буюрса күчөгөндөн күчөй берет. Азыркы учурда 200 окуучудан 109 окуучу калды. Мен сиздер менен сыймыктанам. Азаматсыздар, бул эң сонун. Дагы да айтып кете турган нерсем, урматтуу достор, мага көпчүлүк адам жазып атат. Мен жетишпей калып атам. Кийинчерээк 12ден кийин жазсам болобу, же болбосо эртең жөнөтүп койсом болобу деген смстер көп келип атат. Урматтуу достор, берилген тапшырмалар кыйын эмес, өзүңүздөр билесиздер. Сиздер өзүңүздөргө бир убакыт коюп алыңыздар. Мисалы, биз сабакты 12ден кийин эле сразу чыгарабыз. Сабакты деген 24 саат бою көрө берсеңиз болот, ар бир учурунда көрө берсеңиздер болот. Ошонун бир учурун тандап алыңыздар. Баарыңыздарга айтайын, эртең мененки саат 10ду тандап алыңыздар. 10ду как штык отуруп, заданиялардын баарын аткарып, аудио кылып, диалогдун баарын кылып, жөнөтүп коюуга аракет жасаңыздар. Ушундай белгилүү бир убакыт болгондо гана сиздер дисциплина менен иштеп дагы да жетишесиздер да. Биз көпчүлүгүбүз эң акыркы, мисалы, дедлайн 12ге чейин деп атабыз. 12де жетишем деп отуруп, андан кийин оор болуп кетип атат да. Бул нерсени баарыбыз билебиз. Мисалы, бир стаканды кармап турсаңыздар, стакандагы суу жеңил эле. Мисалы, мону кармап турам, жеңил эле. Бирок ушинтип кармап туруп 1 саат турайынчы достор. Аябагандай оорчулук болот да. Сиздерде дагы ошол эле нерсе болуп атат. Мээңиздерде уже задание бар, ошол заданияны сразу аткарып салбасаңыздар, бул нерсе сиздерге аябагандай оорчулук кылат дагы. 15 мүнөттүк тапшырманы башыңыздарга аябай оор кылып алып туруп, жетишпей кала бересиздер. Ошон үчүн өзүңүздөргө 1 саат коюп алыңыздар. Анда эмес улантайлы. Бул жактагы сүйлөмдөрдү окуй кетейин. Сен мени seviyor musun? Сен мени сүйөсүңбү дейт. Benimle oynamak ister misin? Benim менен ойногуң келеби? Anne, sen hasta mısın? Apa, sen orup жатасың mı? Sen evli misin? Sen үй бүлөлүү адамсың mı? Дейді. Бұл жақта қараңыздар, эки чоң турат. Чоң кылып белгилегенибиздин себеби бул жакта өзгөрүүгө учурайт деген белги. Мысын, мынакей өзгөрүүчүлөр мысын, мисин, мусун, мүсүн. Бул жакта акыркысына карап туруп эле анан кийин койсоңуздар болот, грамматикасын. Эгер у болуп аткан болсо мусун, ошон үчүн seviyor musun болот. Истер мисин, келип атат, значит мисин. Hasta mısın? Келип аткандыгы үчүн мысын. Evli misin? И келип аткандыгы үчүн и боюнча калды. Эми мисинис деп качан айтылат? Бизде дагы бен, сен, о, биз, сиз, онлар. Бул жактамада сиз деп кайрылганда, биз кимге сиз деп кайрылсак, ошолорго суроо берип атканда мисинис деп суроо берет экенбиз. Мисалы, siz beni duyuyor musunuz? Siz beni uğup жатасызбы? Siz beni duyuyor musunuz? Benimle dans etmek ister misiniz? Haliniz nasıl? İyi misiniz? Siz bekar mısınız? Bu жақта bekar деген сөз бойдоксуз бу дейт. Калгандарын которосуздар. Бул сиздерге үй тапшырма болсун. Бул канчанчы күнгү үй тапшырма? Экинчи күнгү үй тапшырма. Мынакей караңыздар достор. Эң биринчи үй тапшырмаңыздар мы болот. Мындан тышкары дагы да китептен заданияларды жөнөтөм, ошолорду которосуздар. Ал эми экинчи күнү мысын, анан мисинди жазып айтып келесиздер.
аудио кылып. Үчүнчү күнкү үй тапшырмаңыздар бул мыйым, анан кийин мыйыз болот. Мыйым деп качан айтабыз, качан колдонобуз? Мен деп биз өзүбүзгө суроо берип атканда ошол учурда колдонобуз. Өзүбүзгө часто көпчүлүк учурда суроо бербейбиз, бирок деген качан беребиз? Башкаларга утверждение кылыш үчүн беребиз, мисалы караңыздар. Ben deli miyim? Ben cindi miyim? Дейбиз го. Ошол учурларда беребиз. Же болбосо дагы да өзүбүзгө утверждение кылыш үчүн беребиз бул суроолорду. Ушундай өтүп коелу. Sen же onunla evlenir miyim? Anne, ben terliyor muyum? Ben bakmamış mıyım? Men карабаптырмынбы? Деп атабыз, terliyor muyum деген тердеп жатамынбы дейт. Evlenir, onunla evlenir miyim? Мен аны менен үйлөнөмбү деп сурап атат. Кандай ойлойсуң дейт. Сенже деген сенин оюңча деген сөз. Ал эми биз деп атканда, суроо берип атканда биз мыйыз деп суроо беребиз. Мисалы, биз бир айыл эмиз? Биз бир үй бүлөбүзбү деп суроо берип атат. Биз доктор муюз? Биз докторбузбу? Биз окуяжак мыйыз? Биз окуйбузбу? Биз гөнделмемиш миyiz? Биз жөнөткөн жок бекен биз деген сөз. Ушул урматтуу достор, бүгүнкү өтүлүүчү суроо 2, сору 2 ушулар. Ал эми 4-күнкү үй тапшырмаңыздар бул ошол суроолорго жооп берүү болот. Бул жакта сүйлөмдөр бар. Мындан тышкары дагы да сүйлөм сиздерге жөнөтөбүз. Ошол сүйлөмдөрдү окуп, анан кийин которуп келесиздер. Биякта жооп бергенде evet, hayır, değil дегендерди үйрөнөбүз. Evet деген ооба дейт, hayır деген жок дейт. Değil деген эмес деген сөз. Биздин кыргыз тилине которгондо. Биринчи ушул жагын окуп коеюн. Мисалы, ben iyi değilim деп аткан болсо, мен жакшы эмесмин дейт. Я чувствую себя плохо десеңиздер, мисалы, ben iyi değilim, жакшы эмесмин. Sen iyi değilsin, hasta mısın? Sen жакшы эмессиң, ооруп калдыңбы деп сурасаңыздар болот. О iyi değil, ал жакшы эмес. Биз iyi değiliz, биз жакшы эмеспиз. Siz iyi değilsiniz, siz жакшы эмессиз. Onlar iyi değiller, алар жакшы эмес дейт. Бул жакта эмес деген сөздү караңыздар. Ар бир учурда өзгөрүп турат экен. Эгер ben деп айтып аткан болсоңуздар, анда benге imди кошобуз. Ben iyi değilim. Sen болуп аткан болсо, değilsin, синди кошосуздар. О болуп аткан болсо, ого эч нерсе кошпойбуз. О iyi değil, жөн эле değil болот. Biz болсо, biz iyi değiliz. Siz iyi değilsiniz. Sizge siniz кошулат, бизге из кошулат. Ал эми onlarга лар же болбосо лер кошулат. Onlar iyi değiller. Ал эми мисалдарын айта кетейин. Biz bir aile miyiz? Жаңы эленки суроо. Жооп беребиз. Evet, biz bir aileyiz. Hayır, biz bir aile değiliz. O bir doktor mu? Evet, o bir doktor. Hayır, o bir doktor değil. Ben güzel miyim? Evet, sen güzelsin. Жооп берип атканда караңыздар. Мисалы суроо мен болуп аткан болсо, суроо атат, ben güzel miyim? Оба, sen сулуусуң деп жооп бересиздер. Sen. Evet, sen güzelsin. Hayır, sen güzel değilsin. Onlar polisler mi? Evet, onlar polisler. Hayır, onlar polis değiller. Ушул достор, эми 5-күнкү үй тапшырмага өтөйлү. 5-күнкү өтө турган нерсебиз бул да де эки. Да де экини биз качан колдонобуз? Биз нереде, каякта деген суроого жооп берип атканда колдонот экенбиз. Мисалы караңыздар, кимде деген суроо болсо, сенде деп жооп беребиз. Кимде, бенде, менде дейт. Кимде, Айшеде, Айша да дейт. Бул жакта маани бере турчу нерсе Айше де деп атат. Караңыздар, адам атынан кийин мүчө улана турган болсо, обязательно мынтип
таякчасын коюп туруп андан кийин жазыш керек. Анткени башка бир адамга белгилүү болуш керек да. Адам аттары же болбосо жер шарынын аттарынан кийин мүчө уланганда обязательно черточка коюлат. Ошол нерсени эске алыңыздар. Кимде жана нереде деген суроого биз жооп бергенди үйрөнүп атабыз бул сабакта. Нереде деген каякта, колтукта. Колтукта деген диван деп которобуз. Диванда дейт. Нереде, каякта, Мерсинде. Мерсин деген Турциядагы бир шаардын аты Мерсин. Мерсинде дейт. Нереде, каякта, Ингилтереде, Англияда. Нереде, каякта, сумкада, чанта деген сумка. Телефонда, телефон деген телефон. Долапта, долап деген шкаф. Эми бул жакта грамматический жактарын айта кетейин достор, караңыздар. Да же болбосо де болуп кетет. Андан кийин бул та, те деп дагы өзгөрүп кетет. Ал учурлар кайсылар? Биз биринчи сабактан бери үйрөнүп келатабыз. Калың үндүү жана ички үндүүлөр бар деп. Эгер калың үндүүлөр менен аяктаткан болсо, анда биз да деп бүтүрөт экенбиз. Бул жакта мисал чанта да, чанта деген а менен бүтүп аткандыгы үчүн, калың үндүү болгондугу үчүн да дейбиз. Андан кийин телефон до дебейт экенбиз, телефон да дейт экенбиз. Анткени о калың үндүүгө кирет дагы, калың үндүүлөрдүн баардыгы да болуп аяктайт. Бул жакта байкасаңыздар, да анан де деген вариант бар, до деген вариант жок. Ошол нерседен ката кетирбеңиздер, мен алдын ала айтып атам. Анткени өзүм билем, көп каталар ушул жерден кетет. Ал эми де качан колдонулат? Эгер ички үндүүлөр менен бүтүп аткан болсо, анда биз де деп аяктайт экенбиз. Мисалы, сен дегенде эң акыркы үндүсүн караңыздар, болуп атат. Значит, сен да болбойт, сен де болот. Бен де, Айше де, Мерсин де, Ингилтере де. Ал эми тыбыз тыга айланып кеткен учур болот. Ал учур эгер кандайдыр бир сөз каткалаң үнсүз менен бүтүп аткан болсо, биздин дыбыз тыга айланып кетет дагы, та жана те болуп калат. Биздин үнсүз, каткалаң үнсүз тамгаларыбыз фыстыкчы, шахап деген ушул 8 тамга. Мисал караңыздар, бул жакта мисалдардан бар бекен, бар экен. Колтук, та деп атат. Колтук к тамгасы менен аяктагандыгы үчүн та болуп кетти, колтукта. Дагы долап та дейт, долапта. Бул нерсе түшүнүктүү болуш керек. Айтыла турчу нерселер, өтүлө турчу нерселер ушулар достор. Баарыңыздарга ийгилик каалайм. Биздин адаттагыдай эле 6 күнкү тапшырма сиздерге ыр жөнөтүп коем. Андан кийин 7 күнкү тапшырмаңыздар мультикти улантабыз, Хумейра деген мультикти. Баарыңыздарга ийгилик каалайм достор. Ошону менен биздин 3-жуманын сабагы аяктады.